чаң чыгат. Оргуан чаңды көргөндө эмне кеңин жан чыгат. Атаңдын көрүнүне оргуан чаңды караса. Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан сиздердин назарыңыздарга башканы коюп Манастайт телеберүүбүздү тартуулайбыз. Бүгүн биз Манас атабыз жердеп келген анын ордосу болгон Талас жергеси тууралуу сүйлөшөлү деп чечтик. Бир кезекте чоңду Манасчы айткандай, Талас жердин атасы, сөзүмдүн жоктур катасы, пайгамбардан баталган, бардык жандан каталган Манас жерде өткөн жер деп ушу чоңду атабыз ырдаган экен. Мына ушул Талас жергеси Манас эпосунда кандай сүрөттөлөт? Ошол эпостогу сүрөттөөлөр менен бүгүнкү күндөгү ошо Таластын ландшафты, Таластагы жер аттары, суу аттары туура келеби, келбейби? Муну талдайлы деп чечтик. Анан Таласта биздеги Кыргызстандагы манасчылардын бардыгы эле болсо керек. Ал эми Таласта болбогон манасчы Кытай жергесинде жашаган Жүсүп Мамай аксакалдын манасында кандай сүрөттөлдү болду экен деген суроону койдук. Анын үстүнө былтыр Кыргыз Республикасынын президенти Алмаз Шаршенович Атамбаевдин атайын жарлыгы менен Жүсүп Мамайдын манасын жайылтуу, аны изилдөө маселеси боюнча атайын токтом кабыл алынып, Кыргыз Улуттук Илимдер Академиясына, Маданият министрлигине атайын тапшырмалар берилип, ушу Жүсүп Мамай боюнча былтыр жылдын этегинде бардык окуу жайларда атайын кечелер, конференциялар уюштурулган эле. Бүгүн ушул маселени карап чыгуу үчүн биз студиябызга Кубан Чороев мырзаны чакырдык. Куш келипсиз, Кубан. Рахмат. Алды менен өзүңүз тууралуу бир аз биздин телекөрүүчүлөргө кеп куруп берсеңиз, анан сөзүбүздү баштасак. Рахмат агай чакырганыңызга. Эми биздин багыл кыргыздын баласы өзүн тегин издейт дегенде биз мага да ошо эр жеткенде өзүбүздүн тегибизди билүү мындай маанилүү болгонсугандай сезилгенде, ошондо багыл биринчи өзүңдүн урууңдун тарыхын, санжырасын изилдеп, андан кийин жалпы Кыргыздын тарыхын изилдеп жүрүп, анан ушу Манаска дагы жетип бардым да. Ошол бул бекеринен эмес. Эми өзүм жөнүндө айта кетсем, өзүм ошол Таластын эле кулуну болом. Ошол Таласта, Талас районунда, Көгөй айылында туулуп өскөм. Ошол жакта балалык чагым ошол Таластын Кең Кол өрөөнүндө, Кең Кол жайлоосунда балалык чагым жайлоодо ошо чоң апа, чоң аталар менен өткөн мезгилдер болгон. Анан ошонун аркасынан багыл кийинчерээк ушул Жүсүп Мамайдын манасы колго тийип калып, анан ошол жерде ушул Талас Манастын мекени, борбор жери деп айтчу эле. Ушул Жүсүп Мамайдын багы Кытайда кыргыздарыбыздын версиясында, вариантында ушу Талас жери, ушу Кең Кол сүрөттөлөт болду экенби деген бир кызыкчылыктын артында ушул Манасты окуп атып укмуштуудай таң калдым да. Анткени анын бир себеби, мен ушул жерде окуп атканда деги бир мындай каталыкты көргөн жокмун да. Логикалык жактан алгандачы, жер суулардын аталыштары, кайдан ким келаткандары, ошонун баардыгы Сүрөттөлүшү, сүрөттөлүшү. Ошол мен багыл азыр спутниктен эле, Google'дан көрөбүз да, картадан. Ошолордо мен Манасты окуп атканда ошо картаны ачып алам да, ошол жерден көрүп багыл алардын согуштарды
бу кыргыздардын көчкөндөрүн көрүп анан укмуштуудай мындай ушул Жусуп Мамайдын версиясын эле тааныштым. Мен бирок акыркы убактарда бул Саякбай, Сагынбай Орузбактын да версияларынан дагы экөөнүн салыштырып багы ошол мен жашап балалыкта өткөн жерлердин аттары аталып атканда ушунчалык кубандым. Кечирип коесуң, сен өзүң кесибиң боюнча кимсиң? Мен кесибим боюнча экономист болом. Анан бир топ макалаларды да экономика боюнча жазып жүрчүм. Бул интернетте, башка эмелерде. Анан акыркы күндөрү бир эки макаламдагы ушу тарых боюнча, кыргыздын келип чыгышы боюнча, генеалогия боюнча, ДНК генеалогиясы боюнча да бир эки макала жазып чыгаргам. Бул деген багы хобби катары кыргыздын тарыхын изилдөө катары эсептелет да. Өзү негизи эмне үчүн баштаганда эле ушу Жусуп Мамайдын манасынан баштадың? Анын себеби мындай болуп калды да, мен кичи кезимде багы Советтер өкмөтү чыгарган берки манастар бар эле го, манас китептер. Саякбайдын вариантындагы. Алардын эми багы Сагынбай Орозбактын да варианты бар болчу да менде. Бирок мен ал манастан мындай көп кездештирген жокмун да багы ошол эмелердичи болуп аткан. Сен өзүң жашап аткан өзүңдүн районуңду, өзүңдүн айылыңды, өзүң чоңойгон жерлердин ошол манас эпосунда кандай болуп сүрөттөлгөнүнө кызыгып, анан Жусуп Мамайдан ошолорду тапкан үчүн андан ары окуган турбайсың да? Ошондой болду да. Мен мисалы Сагынбайдын же Саякбайдын багы варианттарынан аларды таап алсам, мүмкүн анчалык деле мындай багы айтмакмын да эми булар билген кишилер ошолор сүрөттөп атат, Кыргызда жүргөн кишилер. Мындай да телекөрүүчүлөргө биз айта кетишибиз керек. Жусуп Мамай аксакал өзү Кыргызстанга алгач ирет 89-жылы келген. Мына ошол келгенде Жусуп Мамай менен жолугуп, мен да жаш журналист элем өзүңдөй. Анан ал кишиден интервью алып, анан Таласка алып барып келгенбиз да. Таласка алып барганда ошондо ал киши 78 жашта экен. Өмүрүндө биринчи жолу Кыргызстанга келип, улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун чакыруусу менен келген эле. Ал мезгилде Чыңгыз Төрөкулович Москвада иштейт эле. Горбачевдун баягы кеңешчиси болуп, СССР президентинин кеңешчиси болуп иштейт эле. Анан ал киши чакырып, бирок өзү келе албай калгандыктан бул жерден биздин жазуучу агаларыбыз Өскөн Даникеев, Кеңеш Жусупов, Асан Жакшылыков, Мырзаян Төлөмүшев деген агайлар тосуп алган да. Анан ошондо ошол агайлар менен кошо мен дагы кызыгып, кандай манасчы болду экен бул киши деп анан интервью алып, ошол интервьюмду мен анда Ленинчил жаш гезитинде иштейт элем. Ленинчил жашка жарыялагам. Анан ал кишини ушу Таласка алып бардык да. Таласка алып барганда Жусуп Мамай аксакал бул Таласка биринчи жолу, Кыргызстанга биринчи жолу келип аткандан кийин Таласка да биринчи жолу. Мен ошондо кишиге суроо бергем. Жусуп ата, бул Таластын жери сиздин айткан манасыңыздагыга окшойбу же айырма бар бекен деп суроо бергем да. Анан ал киши айткан, ушу мен болголоп жүрдүм эле кандай болду экен деп. Өзүм дагы ушул менин манасымда туура жазылдыбы, туура айтылдыбы, анан же туура эмес болуп калдыбы деп өзүмчө бир бушайман болдум эле. Бирок Таластын сүрөттөлүшү ошол окшош экен деп айтканда, анан биз ал убакта өтмөк аябай начар эле жол. Бияк менен Казакстан аркылуу, Жамбыл аркылуу барып, анан Шекерде болуп, ал жерде Шекерде Чыңгыз Төрөкуловдун айылына барып, анан Ашым Жакыпбеков деген агайыбыз бар эле, Теңири манас деп кара сөз менен китеп жазган. Ошол Ашым ага болуп, анан Шекерден чыгып анан Таласка келип, Манастын күмбөзүндө, Кеңколдун оозунда Манастын күмбөзүндө болуп, анан ал жерден Манас атага арнап Куран
окуп, анан Бешташка алып барып, Бешташтын оозунда сыйлаганбыз да. Ошол убакта Талас райком партиясынын биринчи секретары Адашбек Кыдырмаев деген байкеле. Ал киши тосуп, баягы чапанын жаап, эме кылып, сыйын көрсөтүп, анан узаткан. Анан биз Таластын ичи менен өйдөгөстөй төрүнө өрдөп отуруп, анан Канизаводко келип, 113 жылкы заводунда Эскендер Осмонкулов деген социалисттик эмгектин баатыры аксакал бар эле. Ошол кишинин үйүнө токтоп, ал жерде бир аз эс алып, анан өтмөк аркылуу өтүп суу самыр менен келгенбиз да. Анан менин ошол убакта бир жанымда отуруп, мен зар өлөм. Анан ал киши айтты эле, ушу Таластын ичин кеңири көрө албай калдым. Шуну бир көрсөм болот эле деп кичине бир арманы кеткен да. Бирок кийин баягы кыргыздардын биринчи дүйнөлүк курултайы болду. Анда келгенде ал кишини Таласка алып барган жок. Ал кишини Кочкорго Сагынбай Орозбаковдун баягы жайына алып барып, ошол жакты Кочкор районун, анан Ысык көлдү көрүп кеткен да. Ошону менен экинчи жолу Манастын 1000 жылдыгында дагы Таласта иш-чаралар өтүп атканда ал кишинин баягы паспорту бүтпөй калып, визалары кечигип келип калды да. Анан ошо менен Таласка барбай калган. Жусуп Мамай аксакал Таласта ошол бир жолу 89-жылы келген. Анан эми ошол эпостогу өзгөчө Манастын Семетей бөлүгүндө Талас жери кеңири сүрөттөлөт. Бул Саякбай атабызда дагы ошондой эле, Жусуп Мамай аксакалда дагы ошол Талас жергеси Семетей бөлүмүндө кеңири сүрөттөлөт да. Изилдөөлөрүң боюнча ошол Таласты сүрөттөө каерден башталат? Эми мага дагы таң калыштуу болчу да, сиз айтып өтпөдүңүзбү? Таласты көбүнчө Семетейден баштап баягы айтылат депчи. Анан мен дагы эми кандайча Семетейден эле башталып калат, ушу Манаста болуш керек да деп изилдеп көрсө Манастын эң алгачкы баягы Алтайдан бул жакка көчүп келгенден кийин бул Манас деген могул кара калпак түркмөндөрдү, могул Өзбекстанда багыл историяда айтып коет го, Сагдиана депчи. Ошол Сагдиананы эң биринчи багындырган экен да көрсө. Анан ошондуктан ошол Сагдиананын ортосу деп байыркы Кыргыздын Самаркандына өзүнүн тагын орнотуп, ошол жерге алтын тагын орнотуп, анан Самарканда хандык жүргүзүп турган мезгилде болот экен да. Ошол мезгилде бир күнү Манас түш көрөт да. Багыл бул Манастын Жусуп Мамайдын вариантында айтылган кезинде ошол жерде Манастын Алмамбеттин келиши, Манастын түшү деген багып эмесинде да, бөлүмүндө. Ошол жерде түш көрүп, ошо түшүнөн Алмамбеттин келишин көрөт эмеспи? Баягы кылыч таап алып, кылыч найза таап, ошол кылыч менен жер чапканда жер бөлүнүп кетип дегенде. Анан ошол Манастын түшүн жоруш үчүн Манас өзү түш өткөрүп, баягы андарды чакырып, туугандарын ошо жорутат эмеспи? Ошондон кийин 5 ай өтөт экен, ошол тойдон кийин 5 ай жатышат жигиттери, чоролору менен. Анан кийин булар чоң ууга чыгат экен. Ошо 400 киши менен. Салбурга чыгат да? Ошондой салбур деп коебу. Ошондо ууга чыкканда булар эң биринчи эле могу Бадамдын башы дегенге барып түшүп бешимде 2 күн кийик уулашып, кызык кылды чуулашып деп айтат да. Эми мен бүгүн карталардан карап көрсөм, Бадам деген бул багыл булар Самаркандан өздөрүнүн эмесин баштаганда, жолун баштап, Бадам деген бул 2 жерде болушу мүмкүн да. Биринчи жери бул азыркы жанагы Казакстанда Сайрам, Чимкенттин жанындагы. Же экинчиси бул Тажикстан жакта да. Мен оюмча ушу түштү эмеде болушу, Бадамда болушу мүмкүн себеби Сайрамда. Булар өйдө барып туруп, анан
ошол жерден туура ошол Чаткалдын тоолорун бойлоп, анткени бул жерде жазылат да Ала тоону кыркалап депчи. Анткени Ала тоо ошол жакта да. Анан ошону кыркалап Чаткалдын бою менен өтүшүп, анан жана Токтогул жакка түшүп бараткан жерде Каракулжа деген суу агып Токтогулга куят да. Бул ошондо батыш тараптан куят да ошол суу. Ошол жерден көп кара топ кулжага капташып, капкара болгон кулжадан 54 атыптыр. Каракулжа атакка жер атанып калыптыр дейт да. Менин оюмча ошол жерден Каракулжа аты, ошол суунун аты Каракулжа аталып калышы мүмкүн. Же экинчи версия бул биздин кадимки эле Ош областындагы Каракулжа районунда ошол жерде айтып атат да, ошол жерден Каракулжа аты, ошол жер Каракулжа аталып калышы депчи. Менин оюмча ошо Ош областындагы да туура болушу мүмкүн да. Анткени себеби ошо Каракулжадан булар Нарындыга ашып өтүп атат да жолчу. Ошол Нарынды ашып, анан Нарындан Чүйгө түшүп, жер көрүшүп атат. Ошол Нарынды, Чүйдү бардыгын сүрөттөп атат да бул Жусуп Мамай улам келген жеринчи. Анан Чүйдөн ошол жерде жүргөндө баягы Самарканга кадимки кан кошой артынан Манасты Самарканга издеп барып калат экен. Баягы ушул канчадан бери көрбөдүм Айкөлүмдү деп издеп, анан артынан кубалап ошол кан кошой ушул биздин азыр Таласта 3 кошой деген жайлоо, анан чоң кошой сууга кошулат да. Бул өзү өтмөктөн өткөндөн кийин, өтмөктөн түшүп, анан Талдыбулак айылына кирип атканда чоң кошой суусу башталат. Анан ылдый кетип атканда 3 кошой. Бул бүгүнкү жанагы жер үйдөн сал өйдөрөктө. Ошо 3 кошой суусу бар. Анан ошол жерде дагы баягы 3 кошой деп табличка илинип турат. Муну нары бери өткөн адамдардын баары эле көрөт. Бирок ошого кандай маани бербейт да. Себеби бул эмне үчүн 3 кошой деп аталып калган. Бизде кошой десе эле ат башын элестетебиз да. Кошой бул ат башы. Манас бул талас депчи. Анан ошол таластын башында чоң кошой, орто ченинде 3 кошой суусу. Ушуну эпосто кандай сүрөттөйт? Ошону айтып токтолсоң. Ошол жердин эмне үчүн 3 кошой аталып калганында себебин Жусуп Мамай мындай жакшы бир вариантта берет да. Ошол жерден кошой Манасты кубалап артынан жетип барып кымызын алып, ошол жерден 3 кошой жолугушкан жер экен да. Бул жерде айтылат Жусуп Мамайдын вариантында алгырак дейт ушул жерде карт кошой менен баш кошуп 6 семиз бие алып, артынып кымыз көп алып кабыланды тааптыр. Бул жерде калмак турганда Тыргоот деген уругу жердеп жүргөн жер ушул. Алгы келген карт кошой 400 үйдүн улугу, кара кыргыз кан кошой, калмактардын карт кошой, кыргыздардын бай кошой, баш кошкон жер болуптур. 3 кошойдун бөксө деп ошол атка конуптур деп айтып атат да. Демек ошол Манас менен кошо эле ал жерде калмактардын карт кошою жүргөн экен да. Бул алгы келген дагы бир кошой бар экен. Анан биздин кыргыздардын бай кошой, хан кошоюбуз ошол жерден жолуккан үчүн 3 кошой жолуккан үчүн ошол жерге 3 кошой атыгып калыптыр деп айтып атат да. Анан бул жерде дагы бир айтып кете турган нерсе, ушул жерде сүрөттөйт да эмени Таластычы. Бул жерге ошол жерден туруп, ошол 3 кошойдон мен сиз айтып өткөн жанагы Талдыбулактан бир кырга чыгып атат деп атпайбы? Ошол кырга чыгып Таластын өрөөнүн бардыгын алганга салгандай көрүнөт. Көрүнөт да ошондой жерденчи. Анан ошол жерге туруп кырга чыгып, мына Айкөл Манас 3 кошой кырга чыгып жер көрдү. Кызым талдуу төр көрдү. Өлкөгө бөткөн сазын көр, өрдөгү менен казын көр. Бөлөк-бөлөк сазын көр, бөлүнүп учкан казын көр. Кумда кийик чугаган,
курбуда кулжа жуушаган, адырда аркар жайлаган, кайдан келип бул жерге, кайберең кандай жайылган, жылтыр каны шыбагы, жылжып аккан булагы, томуктай болгон тоосу жок, толкуган дайра суусу жок, Ашмура башы 7 төр деп айтылат да. Ашмуранын башы деп бүгүнкү күндө деле айтылып келет да бул жер. Ошол Ашмуранын башы деп айтылат. Ал эми 7 төр дегенди мисалы мындай киши эми 7 төр кайсы болду экен деп эле байкабай эметиш мүмкүн да, бирок бул жерде көрсө ошол кең колду 7 төр деп атаган экен да. Ошондон ал жөнүндө дагы биз мындай кең кол жөнүндө айтканды айта кетебиз го. Анан бул жерде ошо таласты баягы ошол жерден 3 кошой менен Манас туруп алып сүрөттөп айтып атат да. Анан ошол жерде айтат да, бул жер ошол Манас келгенге чейин ошол талас жери кантип аталган. Ошол суроо болуп атат да, талас ошого чейин эле талас болгонбу же таласка Манас ат койгонбу талас деп. Эми бул боюнча бардык эле варианттарда айтылат. Талас жергеси башында Көтөлөк деп аталган жер болгон экен. Анан кийин айрым бир варианттарда Айдархан менен Көкчө, бул казактын хандары, келип ушул жерге жакты деп өздөрүнүн ордосун салып баштаган экен да. Анан Манас атабыз келип ушул жер мага жакты, алардын эметкенин ордо салып салабыз деген ниетин билбей туруп, анан ушул жер жакты, мен ушул жерге ордомду курам дегенде Көкчө тыржый түшөт да. Эми сенин хандыгыңда жериң көп эмеспи? Ушул жерди бизге эле бербейсиңби дегенде эме болот. Анан ошондо ортодон аксакалдар чыгып, эй Көкчө, не деп атасың? Айкөл Манас ушул жерге ордосун салам дегенден кийин ушул жер болот. Сен башка жерге сал деген бир вариантта айтылат да. Мында эки хандын ортосунда талаш боло калды деп, талаш коелу деп. Анан жок, талаш болгондо кийинкиге кандай болот деп, Манаска уйкаш талас болсун деп, анан талас деп коюлган деген вариант бар. Ал эми Жусуп Мамайда ушул кандай айтылат? Жусуп Мамайда болсо ушул жерде мындай айтылат экен да. Ушул жерди кандай атайбыз деген суроого карт кошой айтат, мындай дейт: ушул турган жерибиз Тыргоот деген элибиз, доолуланса бүктөчү Дөөлөс деген эрибиз, майдаты көп эле Дөөлөс ээлеп турганда Көтөлөк деген жер эле. Анда Манас мындай дейт: Көтөлөк деген кандай кеп, башка бир ат коелу, баарыңарга эп келсе дейт да. Эми башка бир ат коелу, баарыңарга келсе эп деп айтып атат да. Анда Бакай кеп айтты дейт, баарыга жагар эп айтты. Калмакчы атты койбойлу, кайра баштан оңдойлу, талас болсун деп айтат, таластын эми ээси Манас болсун деп айтат. Айгасы талаш башы чүй, адыры кооз жашыл гүл, конушуна конгон деп, короодон бээсин сойгон деп, аркарын кууп түзүнөн ак кула оозун чойгон деп, азыркы турган дөбөгө Айкөл көчүк койгон деп, таласта Манас турган деп, тактасын шондо курган деп, акыр заман элине айтылып калган ушул кеп деп айтылат экен да. Бул Жусуп Мамайдын Манасында ошол талас жергеси кандай болуп талас аталып калгандыгы жөнүндө кеп болот. Эми Кубан мырза, моуреки эмеге токтолбойлубу? Азыр чыны менен өзүң башында айткандай техниканын заманы, интернеттин заманы, анан бүгүн үйүндө интернети бар ар бир адам ошол Google программасындагы карта, Google карта дегенге кирип туруп, анан спутниктен биздин жердин тартылганы көрүүгө болот да. Анан ушуну өзүң ошол жанагы башында айтпадыңбы? Интернетти ачып алып, картаны ачып алып, анан ошол окуганда салыштырып көрдүм, туура келет экен депчи. Эми албетте Жусуп Мамай же болсо башка манасчыларыбыз космонавт болгон эмес, үстүнөн карап тургандай. Бирок
муну Манаста айтылганы үстүнөн карап ар бирине баягы баа бергендей да. Ошол 7-төрдү баягы Манас атабыз келип жана үч кошойдун белинде туруп алып көз чаптырганда ошол Ашмаранын белинде 7 төр бар деп ошол 7 төрдү сүрөттөгөнүн өзүң айтып атпайсыңбы? Ошону Жүсүп Мамай кайдан көрдү дагы, кандай кылып сүрөттөдү. Анан ошол ар бир төрдүн Жүсүп Мамай айткан аты менен бүгүнкү аты төп келеби же айырма барбы? Эми мындай да, жанагы бул мен ушул китептин, Манас китебин окуп калган себебим дагы чоң атам себепкер болду да, 86 жаштагы. Ошо киши айтты, эми мага ушу Жүсүп Мамайдын эмесин, вариантын таап берчи, мен окуйт элем депчи. Анан ошо киши балалык чагынан баштап эми канча жылдан бери Кең колдун ичин баягы өзү көп жерин өзү 5 колдой билет да, ошол жерде өскөндө. Анан мага ошондо айтып калды ошол киши, ой, бул Кең кол жөнүндө эле бул жерде көп эмелер, маалыматтар берилиптир депчи. Анан бул жерде айтылат да, Кең колду атактуу Кең кол 7 төр деп айтат да, кыргыздын борбор жери депчи. Ошол Кең колду мен чоң атам айтат, эми ушунча 86 жашка келгиче мен ушу 7 төр деп, ошо 7 төр бар экенин эч качан баягы оюма келбептир дейт да. Эле салбаптырмын деп атат да. Анан чоң атам экөөбүз ошол отуруп алып, могу картадан а кишиге көрсөттүм, ушу Google Map'тенчи. Могул биз мына Манастын күмбөсүнүн бул жерде турабыз. Эми Кең колго кирип баратканда могу жерден сайлардын, төрлөрдүн аттарын санап бериңиз дедим да. Ошондо ошол киши мага жазып берди бүттүк сайлардынчы. Могул биз эми бардык эле жакшы билет Манастын эмесин, Таластагы күмбөз турган жер. Ошол күмбөз турган жерден Кең колдун ичине кирет да. Ошол чоң Кең кол деп коет, ошол чоң сайдычы. Ошол чоң сайга 7 суу 7 төрдөн келип куят. Чоң Кең колго. Ошол эмеден Кең кол суусу келип анан ал агып келип анан Таластын суусуна куят. Таластын суусуна куят. Оргуан чаңды көргөндө эмне кеңин жан чыгат. Атаңдын көрүп оргуан чаңды караса. Анан ошол эң биринчи сай киргенде эле бөлүнүп кеткен. Бул Оо сайы. Моурек сайы. Ушу сай. Бул экиге ачакай болуп бөлүнүп кетип атпайбы? Муну Оо деп аталат. Эми бул сайдын Манаста дагы кезигип жүрөт экен, бул эменин аталыштары Оо сайы. Эми бул жерден эгер тарыхка карай маалымат берсек, баягы тарыхта белгилүү Таласский надписи деп коет го, рунический надписи. Ушул ооба баягы Ленинградка советтик окумуштуулар алып кеткен да. Алып кеткен. Таластан ошол Кең колдун ичинен таап бир 2 таш табылган. Бул таштардын бири бүгүнкү күндө биздин тарых музейинде турат бул жерде. Ал жактан алып келинген. Ал эми бири ошол Санкт-Петербургдагы музейде да. Мен билишимче ошол сиз айтып аткан таштарды ошол Таласта баягы болуш болуп жүргөн ошо Алакчын уруусунан чыккан Жаңкороос ажы эменин убагында генерал-губернатор Калаурга ушул Оодон таптырып, ошол анда бул Советтер Союзуна чейин эле. Ал Советтер да, падышалык Россиянын убагында. Ошол убакта анын колуна тапшырылган экен да, ошо рунический надпистер, ошолор Оонун ичинен алып берилген да. Ошол эме. Оо капчыгайынан. Оо капчыгайынан. Эми экинчи бул төр деген сай да. Ошондо бул Чочой деп аталат да. Таластыктар Очой деп да айтышат, Чочой деп да жүрөт. Өткөндө белгилүү жазуучу, кыргыз эл жазуучусу Жакып Медетов деген агабыз бар. Анан ошол киши мага айтты, Темирбек, сен
кен колдун ичинде бир чочойдо суудун ичинде бир чоң таш бар. Ал ташта адамдын жылаңайлак чоң бир адамдын буттунун ээси бар. Ошону бир барып тартып келбейлиби деп айтты да. Анан биздин ушу Манас Ордонун кызматкерлерине, музейдин кызматкерлери менен сүйлөшсөм, алар ал ташты биз алып келип койгонбуз. Ал Манастын күмбөзүнүн жанындагы эки таштын кичиреги деп айтышты да. Анан ошол бул демек Моуреки кокту бул ошол чочойдун төрү экен да. Төрү деп аталат да. Анан эмки эмеси 3-чү төр да. 3-чү төргө келдикпи? Ал терек деп аталат да. Эми мен бирок терек дегенди кездештирген жокмун Жусуп Мамаевдин вариантында, бирок жанагы Сагынбай Орозбаковдун вариантында Семетейинде ушул жол менен Бакайды көздөй Семетей жол алып бараткан кезде ушу кен колдун ичин сүрөттөгөн жери бар экен. Ошол жерде теректер тигилген жер деп айтат экен да. Ошондуктан терек аталып калса керек депчи. Анткени бул кен колдун башы чындык эле ар кандай кулуштарга бай да. Анткени карасаңыз бул ылдыйда жайгашканда башычы. Өйдө кеткен сайын баягы өзгөрүп турат кен колчу. Бул жагы сары, анан жашыл өйдө кете берет да. Ошондо бир эле өзөндөн бир нече убакытты көрсө болот да ошондочу. Демек сазындагы кургагында эмесин баардыгы. Биринчи сайыбыз Обо болду, анан Чочой, анан Терек болду. Терек болду. Анан төртүнчүсү бул Чачкей деп аталат да. Чачкей дагы мындай бөлүнүп кетет турбайбы? Чачкей экиге бөлүнүп кетет. Бул чоң Чачкей, кичи Чачкей депчи. Эми бул белгилүү болгондой эле бул Семетейдин биринчи аялынын аты Чачкей аталган. Демек мен бул жерде Чачкей жөнүндө өтө маалыматтар көп да, бирок жер Чачкей деп аталбайт. Эми баасы Чачкей турган жер деп эле айтылат да. Демек Чачкей ушул өзөндө турса керек да, ушул сайдачы. Анан 5-чи сай бул Жошо деп аталат да. Эми Жошо деп бул жерден кумдары жана кызыл Жошо, кызгылтым кум, кызгылтым кум, ошонун атынан Жошо деп айтылып калган. Ал эми 6-чы бул Ботомчал деп аталат да. Бул сизге 6-чы сай Ботомчал деп айтылат. Бул Моуреки сай да. Ушул Моуреки сай Ботомчал деп аталат. Эми ушул сайдын ичинде эле бир кокту бар да. Ошол кокту Чоро сайы деп аталат да. Чоро сайы. Мүмкүн Манастын багы чоролору турган жер болушу мүмкүн. Балким чоролордун бири турушу да мүмкүн. Бири турушу да мүмкүн да, Чоро сай деп аталып калат. Анан бүгүнкү күндө вот эң төрү бул Башкы суу деп аталат да. Башкы суу деп, эң башкы суу ушул жактан келип атат да. Эми мен ушул Башкы сууда балалык чагым ушу Башкы сууда өттү. Анан ушу Башкы сууга байланышкан ошол жерде Манаска байланыштуу 2-3 жер бар да. Биринчиси Бакай үңкүрү бар. 3 таш бар. Анан Манаста кеңири могу Семетей Сейтекте кеңири айтылып жүргөн Кутубай деп айтылып жүрөт. Каарманда бул дагы чоң каарман болуп эсептелет. Ошо Кутубайдын эмеси биякта конушу сайы бар, сайы бар да. Ошол жер. Анан төмөн өйдөрөк басканда Манас чоку. Ушу кен колдогу Манас чоку ушул жерде болот да. Бул казак менен кыргыздын ашуусунда турат Манас чоку. Укмуштуудай. Эми бул кен кол жагынан караганда ошо бияк Манас чоку деп айтылат. Бул Казакстандан келип атканда дагы ошол жер Манастын чокусу деп аталат. Бул жерди дагы мен мурда изилдеп көрүп, ошо Казакстан жагынан барып тарткам. Демек Кудай буйруса быйыл күн жылыса кен кол жагынан дагы барып ошонун тартып келишибиз керек экен деп ойлоп атам да. Анан Кубан мырза, чыны менен эле Моуреки Жусуп Мамай аксакалдын баягы вариантындагы ушул 7 төр кен колдун ичиндеги 7 кокту. 7 кокту. Анан чоң кен кол келип туруп, анан кен колдун оозунда
Манастын күмбөзү турат. Күмбөзү турат, Ал эми могуреки жерди могуреки баягы тоо, чоң тоону бул Опол тоосу деп айтылат турбайбы? Опол тоо же чоң Ополду эле коет экен да. Опол, себеби мындай да, Опол тоо деп баягы Кыргызда, Манаста да айтылып жүрөт, эл ичинде дагы Опол тоодо эмгек жасаптыр деген баягы сравнение сөз бар да, салыштырмалуу. Анан бул жерден Ополду бизде мына кытайлык кыргыздарда дагы Опол деген жер бар. Бул Кашкардын жанында дагы Опол деген кыштак бар, Опол деген жер бар. А жерде бүгүнкү күндө ушул улуу ойчул түрк элдеринин сөздүгүн түзгөн Махмуд Кашкаринин сөөгү коюлган жер деп айтылат. Эми биз билебиз да, Махмуд Кашкари бул өзү Барскоондо туулган, Ысык көлдүн боюнда, бирок ошол билим улап кетип Багдадка чейин барып, Мисирге чейин барып кыдырып жүрүп, анан ошол бүгүнкү күндө ошо Кашкардын жанындагы Опол деген айылда ал кишинин сөөгү коюлган экен. Бүгүнкү күндө күмбөзү дагы бар. Ошол жерди Опол дейт. Андан тышкары дагы Ак тоо, Муз тоо, Кебес тоо деп айтылат. Бул Памирдин эң бийик жагы, бир жагы Тажикстан кетет, бир жагы Кытай, бир жагы Афганистан. Ошол жерде дагы Опол тоо, Муз тоо деп аталат. Бунун бийиктиги деңиз деңгээлинен 7600 метр бийиктикте жайгашкан. Опол тоо менен ошол Муз тоо, Кебес тоо дейбизби, ошол тоо менен Кошойдун окуялары байланышкан. Ошондой эле Эртөштүктүн окуялары дагы. Эртөштүк ошол жерден жер астына кирген деп, ошол биздин Кызыл Суудагы туугандарыбыздын арасындагы айтылып жүргөн кептерди бар да. Ал эми кайрадан таласка келели. Ушул чоң Опол. Ополдун бер жагы таластын суусу кетет. Ополду айланып нар жагы чоң Кеңкол кетет. Чоң Кеңкол кетет. А бул ортодогу тоо ушул чоң Опол деп аталат да. Ошол ортодогу тоо, анткени сиз дагы туура белгилеп өттүңүз да, баягы Кашкардагы Опол тоо эме Кытайдагы Опол тоо деп. Бирок бул Жусуп Мамай деле ага абдан белгилүү да ал Опол тоолор. Ал жерде Опол тоо бул версияда деле Опол тоо болуп айтылат. Бирок бул Кеңколдун ичиндеги чоң Опол деп коет экен да бунучу. Ошон үчүн баягы бөлүп айтат да чоң Опол деп. Эми бул өтө чоң тоо системасы да мындай карагандачы. Бунун ичинде дагы көптөгөн коктулар бар. Бирок майда коктулар экен да. Майда Майда өтө эме эмес. Бирок бул тоо өзүнчө бир чоң бир массив болуп турат экен да. Болуп турат экен да. Ошон үчүн Опол деп койсо керек да. Анан бул жерде кездештирген 3 Кеңкол деп жүрөт да. Бул мен сизге айтып өткөн бул чоң Кеңкол, ушул күнгөйү менен. Анан тескейи, Кеңколдун тескейи. Бул уже Казакстан тарабы. Жана Мерке, Луговой жактарда ошол жактагы тоо системасы. Анан бирки Кеңкол бул ушул сиз айткан жана таластын суусу, ушул Опол Манастын күмбөзү турган ошол ылдый жагы ошол дагы Кеңкол болот. Кеңкол болуп эсептелет. Демек ошол Жусуп Мамай Манасчынын вариантында 3 Кеңкол айтылат. Үчөө тең мынакей бүгүнкү күндө муну картадан көрүүгө мүмкүн да. Ошолчу. Туура. Эми Кубан мырза дагы бир айта кетчү нерсе, ушул спутниктен көргөндө ушул Кеңколдун төрүндө сен өзүң айтып атпайсыңбы, жанагы башкы суу деген жакта ошол жанагы Таттуу булак деген булак, бул дагы Манаста айтылып атпайбы Жусуп Мамайда? Ошол бүгүнкү күндө барбы ошол булак? Ошондой суудун касиети кандай? Ушул сен бала күнүңдө ошол жерден чоңойсоң билесиң да ошол жердеги сууларды. Эми бул жөнүндө мындай да, мен эми бул булакты чоң атам да көп айтып жүрчү да. Ушул булак, жылуу булактын суусу мындай өзгөчө, бунун суусу таттуу, ушунчалык башка сууларга салыштыргыс эмес деп айтып жүрчү да. Анан биз дагы кичинекей кезибизде жылуу булакты эле ичип жүрчүк. Анан таң калыштуу нерсеси эми ошол жөнүндө бул Жусуп Мамайдын вариантында
айтылган жери бар да. Бул деген жанагы Кең колдо Кызыл кыргындын алдында Гүлчоро менен Канчоронун баягы кайраты, кыргыздардын кайрат берип аткан жеринде да. Багыл билгиспестен Коңурбай ушу Кең колго биринчи баягы киши жөнөтүп, баягы жай жатканында 40 000 аскери менен келип кирет да эмеге Кең колдун ичине. Анан киргенде баягы элдер качып, нары Тескейди көздөй ашып кетет. Ошо Кең колдогу элдер. Анан ошондо Коңурбай Кең колдун ичине чатырын тигет дейт да. Бул жерде минтип айтылат, баягы Эргүлүстөн баягы орусча айтканда эмне деп коет? Разведкага келет да, ошол айтып берип атат да. Кечке чейин жөө басып, Коңурбай турчу чатырга кечинде жетти айланып. Камыштын чыккан түбүнөн жалгыз булак кара суу, таттуу анын суусу деп хандар иччү суу экен. Айчүрөктүн ордосу дейт э? Айчүрөктүн ордосу ага жакын жерде экен. Ал Коңурбай чоң төрө, адырайган зор төрө, өзү тажал куу төрө падышалык чатырын баса пилге жүктөтүп алып келип заңкайтып, айкын талаа Кең колго тигип салган кез экен дейт. Эми ошол могу картадан деле көрсөңүз, бул жер айтылып атат да, могул. Могу башкы суунун сайы да могу тегисте. Бул жерге баягы ушу тегисте, ушул жерде Айчүрөктүн ордосу ушул жерде болгон экен да. Жана Жылуу булак деген мына могул жерден эметет да, агат да. Бул кышында да тоңбойт да, ошо булакча ага берет. Суу сукмуш таттуу болгондуктан баягы элдер баягы айтышат да, ошондуктан берде таттуу анын суусу деп хандар иччү суу эле деп айтып атпайбы? Бул суу азыркы күнгө чейин агат да, ушул Жылуу булак депчи. Бул да таң калыштуу нерсе да. Анан ушул спутниктен карап жакындаткан сайын ошол жерде баягы коргон болгону байкалып турат да, байкалат экен. Могу жерде ошол Айчүрөктүн коргону мына карасаңыз мындай тегеректеп байкалып турат да, эмедечи, спутниктенчи көргөндөчү. Ушул жерде орду болгон. Анан коргон болгон себебин дагы бир эмеси, мен быйыл ошо Кең колго барып келгем, ошол жерден сүрөттү тартып келдим. Ушул коргонго чейин 4 километр жерден тоонун боору менен суу алып келишкен да. Көтөрмө арык кылып, э? Көтөрмө арык кылыпчы, тоонун боору менен мына. Ошол сүрөттөрдүн баарын эле алсаң бери. Мындай окшойт. Мынакей. Мына жерде мынакей көтөрмө таш менен жыйып туруп, этегин суу жырып кетпесин деп атайын баягы укрепление жасаган экен да, бекитип. Мындай тоонун бооруна аскаларга таштардан жыйып баягы арык жасаган үчүн нечендеген кишинин күчү керек, туурабы? Нечендеген баягы архитектуралык дагы билим керек да, ошондол уровеньди кармаш үчүн. Берги архитектурадан дагы фортификациялык. Муну кандай кылып ошо суу жырып кетпеш үчүн жасаган, кандай кылып муну ташты тизгенде жөнөтүшсең суу жөн эле шаркырап эле кетип калат да. Муну баарын бекемдеген да. Анан ошо суунун агымын ошол кандай болгондо агат. Эгер кичине эле өйдөрөөк болуп калса, бул суу акпай калат. Ошонун баарын эсептеп, суудун баягы тоонун боору менен баягы жылаандай кылып, ийри-буйри кылып туруп, анан бирдей ага тургандай эме менен алып 4 километр дейсиңби, э? Бир 3-4 километрдей жерге бул тоонун боору менен алып келген да. Эми ошол аксакалдар эми айтып калат, бул байыркы илгерки арык деп, анан буну салдырганда баягы бир технологияны айтып беришкен да. Жанагы эшек деген жалкоо болот экен да. Анан үстүнө эки эмени куржунду асып, ичине кум салып коет экен, анан тешип коет экен. Анан ылдыйды көздөй эшек түп-түз басат экен. Анан баягы эшек уровеньдин эмесин аткарганда, функциясынчы. Түз басып кете берген, кум чубап кете берген, анан ошол кум чубалышы менен булар
эме салышкан да, жол салышкан да, ушинтип айтышат да, эми аксакалдар баягы ушул жакта. Бул дагы негизи өзү өтө кызык версия экен. Себеби адам баласы ар кандай бир кызыктуу нерселерди ойлоп табууга мүмкүнчүлүгү бар да. Акыл менен ошол эшекти атайын аны жетелеген жок да, аны жөн эле кой беришти да. Аны ал кетип атканда ошол чуурган кум менен салышкан. Ошо жүгү оор болсо эшек абдан ушундай түз уровень менен базат экен да, ошо. Ошондой технология колдонгон, бирок бул эми практикада колдонгон эмес, баягы ушундай айтылып жүрөт да. Балким бул практика болбосо жөндөн жөн эле айтылбайт, болбойт эле да. Ошондой да. Азыр эми бизде нивелир деген бар, баягы лазерный нивелир деген бар. Аны менен коюп туруп эле баягы кызыл эме менен коюп анан сызып алышат да. Анан жасап атышпайбы түп-түз кылып. Бул дагы ушу суудун агышын кармаш үчүн аябай туура колдонгон экен да. Анан мындан тышкары ушул жанагы Айчүрөк энебиздин коргону, анан Коңурбай келип чатырын тиккен жерлерди дагы ушул картадан көрсө болот экен, ушул эпоста айтылган маалыматтар бүгүнкү күндө аны картадан спутник аркылуу көрүүгө толук мүмкүнчүлүк бар экен. Анан дагы бир айтпай кетиптирим, могу Башкы суу сайынын ичинде ошо өйдөрөк могул жер, азыр могул аска бар да, могу жердечи. Акташ, жаак акташ деп коет да, акташ анан же жаак таш депчи. Бул Жусуп Мамайдын вариантында ошол жерде Манастын атасы Жакып хан ошол жерде отурган деп айтат да, жаак акташтачы. Эми ал жерде чоң атам айтат, эми ал жерде азыр акташ деп эле айтайбыз, бирок мындай жаак таш бар дейт да. Жаак акташ бар дейт да. Мен барганда көргөзөм деди, мен көрө элекмин ошол жердечи. Демек кызык да. Жусуп Мамай албетте бул таластын жерине келип жана жерлердин баарын көрбөгөндөн кийин, бирок сүрөттөгөндө ушул бүгүнкү күндө ошол жерлер кандай турса, кен колдун ичин ошол болгондой кылып сүрөттөгөн экен да. Анан мен ушу Жусуп Мамай аксакал менен акыркы бир 4 жылдын ичинде бир топ жолу жолуктум да. Анан акыркы жолу жолукканда бул киши мага мындай бир жакшы нерсени айтты. Темирбек, ушу жакын арада Манастын ак коргонунун сыры ачылат деген нерсени айтты да. Анан бул ак коргон бизде мен көптөн бери изилдеп, баягы изденип жүрөм да, өзүң сыяктуу эле. Анан бизде Манастын коргону катары, Манастын ак сарайы турган жер катары Садыр Коргон дегенди кабыл алынып келинген да, ошол жөнүндө айтылып келинген. Ал эми Садыр Коргон болсо бүгүнкү күндө анын орду да жок, ал Киров суу сактагычынын астында калды да. Бул ошол Кара Бура районунун аймагында бул жер. Кээ бир убакта суу азайып кеткенде ошол коргондун айрым жерлери суудан өйдө баягы чыгып калган жерлери, бийигирээк жерлери чыгып турат да. Бул боюнча атайын изилдөөлөрдү жүргүзгөн Федор Михайлович Тур деген аксакал бар экен. Бүгүнкү күндө ал киши 80ден жашы өтүп калды да. Бирок ошол Кара Бура районунда, Кара Бура кыштагында, мурда Киров деп аталган, ошол Кировто мектепте мугалим болуп иштеген экен. Борбордон, Москвадан бир экспедиция келип калып, анан ошолор менен кошулуп баягы кара күчтө керек да. Анан бул Федор Михайловичтан сурап, окуучуларың менен жардам бербейсиңби деп, анан окуучулары менен барып, анан Казканга катышкан экен. Археологиялык баягы казууларга катышкан экен да. Анан ал киши дагы бир топ сүрөттөрдү көрсөттү. Анан ошого бир аз көңүл буралы. Михаил Федорович, у меня есть несколько вопросов к вам. Вот вы в свое время, когда были еще крепки, молоды, вы занимались раскопками города, археологией города, старого древнего города Шельджи.
Или Садыр Коргон, да? Вот расскажите, пожалуйста, об этом, как это производилось и ваши впечатления. Вот сегодня сколько лет прошло, и как это? Оно все же осталось под водой, да, сейчас? Так, сейчас, между прочим, большая часть его еще открыта. Да? Да. Можно даже просмотреть, там сфотографировать. Вот, тем более высоте. Почему? Потому что вода ушла почти до нуля, и сейчас начинает только наполняться. Поэтому следы городища очень хорошо еще прослеживаются. Так, меня заинтересовало это городище. Почему? Я здесь родился. С 1956 по 1968 год работала археологическая экспедиция под руководством Петра Никитича Кожемяка. И они за 2 года сделали очень большой раскоп. Вот. Большие работы археологические. Но в 1968 году он скоропостижно скончался. И все дневники, которые он не успел их отрегулировать, описать. Дневники так и остались дневниками. И потом родственники начали эти дневники продавать там другим для соискания степени там, докторской или кандидатской и так далее. Распродавать. И разбазарили. А материал большой остался в подвале музея исторического. И я начал, да, вода, когда первый раз начал наполнение воды Кировского водохранилища, я как раз в школе работал, преподавал рисование, черчение, и для натуры я выводил учеников на берег. А по берегу корневища, вот, сучки и тому подобное. Я, ученики, собирайте. Причем я в школе для того, чтобы больше заработать, потому что маленькие были ставки, мне дирекция пошла навстречу. Я преподавал рисование, черчение и труд. И вот я корешки собирал и с учениками делали скульптурные группы и тому подобное. А это же ведь приучение к искусству, фантазии. Вот, учил фантазировать. Дети, большинство детей, они с рождения художники, фантазеры. А наше дело только развивать, наставлять на путь истинный. И вот с этого времени сначала корешки, а потом на 2-й год волнами начал подмывать культурный слой. Начал вымывать чаши, кувшины. То есть находили, да? Да. Вот. Я начал собирать и нести, короче говоря, за год собралось вещей больше, чем мне надо для натурной постановки. Хватит. Историкам возьмите вот это, сделайте уголок музея и тому подобное. Зачем, говорит, нам сдалось? Я зарплату получил, пошел домой. Урок оттарабанил, пошел домой. Зачем мне это лишнее? И историки отказывали. А мне жалко было это бросать. И вот через несколько лет собралось столько вещей, что я решил уголок музея открыть. Сам. Без историков. В 1982 году новую школу нас перевели. Это Ленинская школа. Вот сейчас школа Оразбакова. Вот. Там я сразу с директором. Почему? Я с нуля участвовал в строительстве. Почему? Потому что я как столяр-строитель, и меня почти каждое лето на каникулах посылали в бригаду, чтобы быстрее школу закончить.
И вот там я директору прямо сказал, я говорю, вот эта рекреация будет под музей. Он согласен, все. И сколько этих вещей собралось, ну, вот в школу перенесли старую, я эти вещи домой забрал, в саду они хранились, в коробках, там, в ящиках. И когда школу закончили, перевез все в новую школу. Поэтому я следил за городищем Шельджи 69-го года. Так, в 83-м году начал участвовать в экспедициях. Почему? Потому что рядом с городищем, вернее, на территории почти городища открылся памятник катакомбный. Это первые переселенцы киргизы, вот, которые переселились еще, начали переселяться со 2 века до нашей эры и 2 век нашей эры. Это на территорию Средней Азии, Казахстана и даже Северного Кавказа. Вот. Шли они. И вот они оставили памятники катакомбные. Первый катакомбный памятник это открыт был ученым Гейкелем, финским ученым Гейкелем и Каллауром, губернатором тогда Джамбульской области, это Аулиатинского округа. Каллаур был губернатор. И ученый финский Гейкель приезжал. И вот они в Таласе на Кинколе сделали несколько раскопов. И этот тип памятников так начался называться Кенкойский. Это какой год? Это до революции, да? 1893 год. Вот. Но когда начался распад Советского Союза и тому подобное, каждая страна начала стремиться к суверенитету и стремиться к своей славе. То есть все, не кто, а мы есть мы. Точно так же и Казахстан. Они такой памятник открыли в Атраре. Там древнее городище Атрар, который Чингисхан полностью разрушил в средние века. Вот. А рядом с Атраром такой же памятник катакомбных. И они, казахи, назвали Атрарский памятник. И атрарская культура. Не то, что как вот ученые трактовали в те времена по наименованию первого открытия памятника, эту культуру называть. Вот, Атрар, видите, у нас кинкольская культура, у казахов атрарская культура, в Северном Кавказе аланская культура. Ну, по-разному. А фактически эта культура одна и та же. Одно и то же. Одно и то же. Тип погребения один и тот же. Кувшины изготовления одно и то же. Погребение – это культовый обряд, одно и то же. Вот. И так что культура одна и та же. Одна и та же. Вот. Древний город Шельджи, я вот почему начал с этой культуры. Он как раз находится на месте стойбища этих древних киргизов. Вот. Кожемяка. Я находил монеты, первые вот на городище, монеты самые древние, 6 век. 6-7 век нашей эры, да? Нашей эры. Вот, монеты. А фактически по
вещам, по вещам. Вот. Там кружки, кувшины и тому подобное. Здесь раньше люди были, но я считаю, что это были предки киргизов, как их называли, джуэджи, аланы и так далее и тому подобное. Вот. Короче говоря, переселенцы из Сибири. Вот. Причем здесь вот, это уже тюркские времена, это 9-10 век, я находил здесь пояс, идентичный пояс находили на реке Зея, приток Лены, река Зея. Вот, там нашли пояс. Бляшки точно такие же. Так, бляшки. Потом на Иссык-Куле нашли пояс. И здесь вот пояс я нашел в 81 году. А в 82 году Абитеков его даже в Ленинграде возил на симпозиум археологов, там показывал. Вот. Поэтому культура, видите, откуда идет. И сюда вот до нашего времени. То есть до нас. Так, значит, город Шельжи был сначала как стойбище. Кочевники-переселенцы, они кочевали в летнее время по ущельям, а в зимнее время здесь вот как раз вот территория Кировки, здесь 3 караски бегут. А между карасками рос камыш. И в зимнее время камыш это был корм для скота. А территория этого города древнего сколько гектаров занимает? Так. Петр Никитич Кожемяка, вот, вернее, первый здесь в 1938 году, вот память. Бернштам? А? Бернштам? Да, Бернштам. Он это описание сделал 60 гектаров. 60 гектаров, да? Да, и Кожемяка тоже 60 гектаров. А я когда начал с учениками обход делать все время, вот, 60 гектаров это центральная площадь, то есть это цитадель и Рабат. Шахристан и Рабат. Это 60 гектаров. А там дальше стены идут. Длинные стены. Акведуки. Вот. И я с 83-го года начал с учениками, особенно в 85-м году, делать карту. И карта получилась около 800 гектаров. 지르골건 퉁쑥다 긴 구름도 놓인다 가라댕이스 보인다 오르고 Мына азыр ошол Федор Михайловичтин аңгемесин укпадыкпы, кандай болуп катышканын. Анан бул киши чынында эле өзү айткандай ошол мектептин музейин жасап, ошол Садыр Коргондо табылган баягы карапаларды, анан ар кандай чоподон жасалган буюмдарды мектептин музейине койгон экен, ошо музей жасаганда. Ал эми алтын, күмүштөн жасалган бир топ буюмдар табылган экен. Алардын көпчүлүгүн ошо Москва, Ленинградка, Алмата, Ташкенттин, анан Фрунзенин дейт музейлерине коюлган экен да. Мына өзүң көрүп тургандай, могул Садыр Коргон. Муну биздин окумуштуулардын көбү Манастын ордосу болгон деп келет. Ал эми Жүсүп Мамай вариантына келсек,
бул жерде ак коргон жөнүндө сөз болуп атат да. Ушуну картадан таптыңбы? Ошону көрсөтсөң. Бул дагы кызыктуу нерсе да, эми илгери мага чоң атам айтып койчу да, бул жерде биздин мен Алексеевка Көгөй айылында жашачу. Мурда Иван Алексеевка деп аталчу да. Анан чоң атамдар элдерден угуп калчык, бул биздин айылдын башында Ак дөбө деген бар депчи. Ал бүгүнкү күндө деле бар да Ак дөбө. Бүгүнкү күндө деле Ак дөбө деп аталат да. Анан кээ бирлер айтып калчу, бу жерде Хан Ордо бар депчи. Анан Хан Ордо деген эмне деп жүрчү. Мен ал жака багы бала кезде ойноп эле жүрчүк ал жактан, бирок ага көңүл бурулчу эмес да. Анан кийин багы бул Google Map'тен картадан эми оңой да бардыгын көргөнгөчү. Ошону карап эле жүрчүм. Анан бул Жусуп Мамайдын вариантында Манастын ошол Ак коргон жайгашкан жери бир нече жолу ар кайсы саптарында, ар кайсы бөлүктөрүндө айтылат да. Анан ошол айтканы менен болжолдосо туура ошол азыркы турган Ак дөбөгө туш келет да. Таң калыштуу да булчу. Анан бирден бир мынакей эмеден көргөзгөндө Ак дөбө бул ошол мен айтып жаткан Көгөй айылынын чыгыш тарабында, ошо Ортарык айылы экөөнүн ортосунда. Бул Манастын күмбөзүнөн батыш төгөстөй кетип атканда 8 километр аралыкта. Жолдун боюнда. Жолдун боюнда 8 километр. Мен ал жерге барып атайын көргөм. Тилекке каршы бүгүнкү күндө ал жерге баягы кайтыш болгон адамдарды коюуга уруксат берип койгон экен. Анан айланасы тегерегинин баары мүрзө болуп кетипти да. Анан мен былтыр жылдын аягында баягы ЮНЕСКОга Манас үчүлтүгүн каттоого барганда, ошондо Манас Ордонун директору Чоюнбаев Ормошбек мырза дагы чогуу болуп калдык. Анан ал киши менен сүйлөшүп отурсам, ал айтып атат да, ошол Ак дөбөгө коюп атат акыркы жылдары. Анан жакында эле ошол мүрзөнү казып атканда, мүрзө казган балдар калкан таап алыптыр. Анан ал калканды эми баягы алгандан эме кылышып, анан майытты койгондон кийин ошол жана үйүлгөн дөбөнүн үстүнө коюп коюшкан экен да. Анан аны угуп алып эле жетип бардым дейт. Барсам уже алып кетиптир дейт. Аны азыр бүгүнкү күндө эми бизде черный копательдер, черный искательдер деп айтып атпайбызбы? Булар алып баргандан кийин бир аз тыйын кылып эме кылышып атат да, бирок бул өзү чоң табылга эле да. Андан кийин бир аз өтпөй эле дагы бир байбиче кайтыш болгондо мүрзө казып аткан балдар казып атканда карапа таптыр дейт. 9 карапа, анан майчырак таптыр. Анан ошолорду мен алып келип жууп бүгүнкү күндө Манастын күмбөзүндөгү музейге коюп койдум деп айтты да. Анан чыны менен эле бул жерде мен Беренштамдын 2 томдугун карап чыктым. Ал жерде Беренштамдар баягы казуу иштерин жүргүзгөн экен. Бирок жергиликтүү аксакалдар менен сүйлөшсөм айтат, ошол аталарыбыз айтат эле, солдаттар курчап эч кимди киргизбей, анан бир орустун окуучулары келип казып, анан бир топ буюмдарды, бир нерселерди алып кеткен депчи. Бирок тилекке каршы эмнелерди алып кеткендигин билбейбиз депчи. Анан ошол Беренштам ал эми кең колдун ичинде, жана өзүң айткан обонун ичинде, Чачкей жакта дагы катакомбаларды дагы казган экен. Анан Кемкольский катакомбу деп номер 1, номер 2, номер 11 деп катакомбалар жүрөт да. Анан бул эми катакомба деген ошол мүрзөдөгү эле казанагы да, адамдын майыт жаткан, сөөктү жаткызган жери. Анан ошол жерде баягы бул кайсы кылымга таандык болушу мүмкүн экендигин табуу үчүн булар ошол мүрзө менен адам менен кошо коюлган идиштери, аял киши болсо анын жанагы алтындан, күмүштөн, жакут таштардан жасалган баягы украшениялары, ушул сыяктуу нерселер болушу мүмкүн да. Ал эми ушул Ак дөбө бул Ак Ордо деп дагы аталып жүрөт да.
Манастын варианттарында Ак Сарай, Сыр Коргон, Ак Коргон деп аталат. Анан Ак Коргон боюнча бул Талды булактан түшүп келатканда да Ак Коргон деген айыл бар. Ошол жерде дагы эски коргондор бар да. Эски коргондор бар, ал жерде мурда раскопкалар болбосо керек деп ойлойм. Себеби ал жерге дагы бүгүнкү күндө айланасынын баарына өлгөн адамдардын сөөктөрү коюлуп келет да. Анан ушул жагынан алганда могу Жүсүп Мамайдын вариантында сен айтып атпайсыңбы? Ошол ак дөбө ошол Манастын күмбөзү менен Иван Алексеевканын ортосундагы жай деп, жай деп. Анткени себеби мен да сизге вот сиздин айтып аткан жанагы Садыр Коргон деп атпайсызбы? Ошол жер анан Таласта бир 3-4 шаар табылган экен да, жанагы эмелердин Бернштамдан кийин бизде бир белгилүү бир эме археологубуз болгон экен, Кожомбердиев деген. Бул Академия наукты эметкен. Ошол Таластан Бернштамдан кийинки изилдөөлөрүн уланткан киши болгон да. Бул киши эми Таластан 3 шаар тапкан да. Бул биринчи шаары жанагы ушул эмедеги жана эчкиликтин суусу куйган жер Таласта жана Үрмаралдан. Ошол жерде шаар табылган экен. Анан сиз айтып аткан жанагы Шелжи шаары деп Садыр Коргон шаарын табылган да негизичи. Анан сиз айткан сөздү жанагы солдаттар келип касып кеткен деген мен дагы бир 2-3 жолу уккам да. Ошо согушка чейинки убакта келип бир алтын дептер табылыптыр деп угулган, ошондой эметилген да. Эми жазуулар болсо керек деп. Эми мен ошол чынында ушу Манастын салдырган Ак Сарайы, Ак Коргону, Сыр Коргону деп айтылып жүрөт да бул Жүсүп Мамайдачы. Ошол кайда болду экен деп ошо карта менен изилдеп эметкенде дегенде ушул Ак Төбөгө эле алып келип атты да. Анткени себеби могул эң биринчи Каныкейдин Семетейге айтып турган баягы Таласка барарда айткан насаатында айтат да. Ошол жерде укмуштууда эми сүрөттөп берген ичин дагычы. Каныкейдин жомогунда. Там Каныкейдин жомогундачы ушул Ак Коргондун эмеси. Азыр мынакей ошол жерде Жолбор Сатаң сарайын чоң ополдун боюнда жана айтылган опол ошол мынтип айтып атат да, жериң кең кол чоң талас, атаң баатыр эр манас, талас деген жериң бар деп. Анан ошолдо Жолборс атаң сарайын чоң ополдун боюнда, кең кол ата оюнда деп атат да. Демек эч эме кең колдун эле оюнда деп атат да. Мен 3 кең кол деп айтып өтпөдүмбү сизгечи? Ошол 3 кең койдун оюнда чоң ополдун боюнда деп атпайбы? Бул ополдун бою болуп атат да. А бул ушул айтып аткан 3 кең колдун бири эме да, кең кол ата оюнда деп атат да. Эми бүгүн бул жер Көк ой деп аталат да, мисалычы. Ушул турган жер Көк ой деп эле аталып калган. Эми дагы деле сакталып турат да, ой деп. Баарынан кызыгы баягы Таластын Талас шаарына жете бербей, жанагы Алтыбайдын сазы деп атпайсызбы? Ошол жерден ошо тоо жакты караганда, тоо жакты, ошо түндүк жакты караганда, ошол ак дөбө тургандын нар жагында, тоодун этегинде бир дубал сыяктуу бир нерсенин изи кетет да. Муну мен аксакалдардан сурасам, алар айтты, бул Манастын Кулан коргону деп айтты да. Кулан корук деп. Анан ушул нерсе спутниктен көрүнөт бекен? Ушул нерсе дагы спутниктен көрүнөт да. Бул анткени себеби мындай да. Могул ак дөбө, азыркы турган ак дөбө, бул Манастын бул ордосу эле экен. Ордо сарайы да. Өзүнүн турган жашаган жери эле. Жашаган жери ошол жерден конокторду эме кабыл алган жер экен да. Анткени бул жерде Каныкей энебиз айтып атат, 600 киши кирсе да, эми аларга
кебе меселе да тар болбогон жер эле деп айтып берип атат да, бул жерде укмуштуудай сүрөттөйт да эмичи. Ал эми анын сыртында дагы бир эме бар. Чоң коргон бар. Коргон укрепление да. Эми бул бүгүнкү күндө машиненин жолу болуп калган да. Элестетсеңер, машина кетип баратат. Мен да бир күнү чоң атамдар айтат, биз могу коргондун үстү менен кетип баратабыз депчи. Жок, ошол жерден коргондун баягы дубалдын бир эмеси жолдун наркы бетинде, ортосунан кесип өтөт да ошондой. Ошо урап калган да, эми бир эмеси туурасы бир 4 метрдей эмесичи. Азыр ураганда ушундай болуп калган, ал 2 метрдей болсо керек деп койдум да. Кубан чыны менен эле бүгүнкү күндө ушул Манас эпосун алып туруп, анан ошону спутник аркылуу техниканын жетишкендигин пайдаланып, анан салыштырып көргөн жаштарыбыз бир топ эле болсо керек. Анан сен ошолордун баягы алгачкыларынан болуп биздин студияга келип ушуну биздин телекөрүүчүлөр менен ой бөлүшүп бергендигиң үчүн ыраазычылык билдирем. Мен ойлойм, сен экөөбүз айтабыз деген сөздөрүбүз дагы бир топ экен. Биз ошол Кең колдун ичиндеги Кызыл кыргын боюнча, Коңурбай менен Семетейдин согушкандыгы боюнча, ошол жана өзүң башында Гүлүс деп калдың, ошол Гүлүс атабыздын, Алмамбет уулу Гүлчөр атабыздын тарыхтары боюнча дагы ушу Жусуп Мамай аксакалдын вариантында кандай айтылганын дагы бир жолугуп туруп айта турган болуп калдык окшойт. Сага терең ыраазычылык билдирем. Убакыт деген баягы ченелүү нерсе экен, бат эле өтүп кетти. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин студиябыздын коногу менен сиздерди дагы бир жолу тааныштыра кетейин. Кубан Чороев мырза болду. Кубан Чороев кызык жаңы технологиялардын баягы үзүрүн пайдаланып, ушул космос аркылуу биздин жерибизди, Манас атабыздын ордосун ошол изилдейт жүргөн адам экен. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар.